Анда эмесе өткөн эл аралык айтыштын баш байге ээси Темирбек Матыбаев менен азыркы казак кыргыз акындарынын келечектеги Айнур Турсунбаевасынан даша турган Жибек Сапар кызын чакыралы. Мына, Темирбек Матыбаев жана Жибек Сапар кызы, кол чаап сүрөп коюңуздар. Айтылууганаң элим, залдагы айтыштың оу сагындыңарбы? Элирип келдиң ошко бир Элмирбектин балдары, көтөрүлөт өнөрдүн көк асаба байрагы. Ыразың ай болсун ошума, ошоңыр пириң анаң устат, эй, ой, арбагы. Өркө гана толгонуң аймагы, өрөөнүң ай өңчөлүк шабдалы, кургатып туруп хак кылган курманак анжил алманы, балышта жатсаң сүзүлүп, бактан кулап үзүлүп, башыңа эле тиет кайналы. Үй боюнан үч эсең үйүлүп жатат жаңгагы, көөдөн ажаркып күлүш көп, көшүң арбын күрүч көп, көгүш бира тартат чайлары. Көк чайын ичсең бир кесе, көңүлүң болот жайдары. Каңтара казып үлүштү, калкыма берип күрүштү, абыдан агылат пайданы. Күжүрмөн элсиң сен ошум, гүлдөткөн жактан чарбаны. Ошумаңай тийип кеткен бейм, чиркин ай, бабадый кандын бармагың. Алгачкы ирет оштосуң, Жибек агайын кол чаап коштосуң. Кыргыздын жери сопсонун, кыйласынан ошсонун. Байдылдан акын айткандай чайлашалы деп турат чаар топу досторум. Батасың ыйык ошумдун, сенин да бар дүйнөңдү коздосун. Жакында тийдиң күйөөгө, жайыңды темиш козгосун. Камчекөңдүн тукумун Камчыбекең окшосун. Жеңир Ыспайдай балдарың ырчы болуп боздосун. Жорго болгун чайпалбас жолуңдуң эч ким тозбосун. Жашоодо жакшы тилегим, жакшыдан жаман озбосун. Айтылуу жарың Камчыбек, Алымбек жолун жолдосун. Айланайын Жибегим, бар болгундайым ылайым, барба дигар колдосун. Пайгамбар жүргөн жердесиң, пакизаң аруң элдесиң. Кыскасын Жибек айтканда, сенин кыдыр болсун жолдошуң. Ошумдан Жибек баталып, ооматтууң акын аталып, ууруларга сайгак бол, ушак чыгаң айгак бол. Айтылууң оштун элине арубакта байрак бол, кайратсызгаң айбат бол. Ойлоп ойлоп олтурсам, ашы жокко каймак бол. Кутун элдин жандырган Курманжандай ардак бол. Ар түркүн мөмөң өстүргөн абатың арбын чарбак бол. Жыл сайын болуп декрет, анан төрөт үйгө бармак бол. Анан ошондо күрүчүнөң өзгөндүн ой, буйруса күнү түнү талгак бол. Айтылуу Жибек акын кыз, ак комузуң чалып кет, атпай кыргыз журтунун ак батасын алып кет. Жалпың элдин жанында жайнаган күндөй жанып кет. Ак бууранын жүзүнөң ак жүзүңдү чайып кет. Кадырлууң ушул ошумду кайыган экен кайып деп. Ойлоп ойлоп олтурсам, айтылып келет аңыз кеп. Сулайман тоодо бир таш бар, айтайын саган анык кеп. Сыйкырын ошол. Ал таштын оймогу сулуу таанып кет. Насирдиндей уултуйсуң, намыска жарар муунтуйсуң. Ал үчүн Сулайман тоодон жөн кетпей, жибегим сыйгалак ташка тайып кетти. Тарап көркөмүң жанга от салат, өзүңөң учуп жетсем де өзүмдө болбой кош канат. Ой акылдан кетпей ош тарап, ажарың жанга от салат. Силерге жетким эле келди тезирээк, арман желкемде болбой кош канат. Кереметиңди көрбөсөм, менин кенемтем толбой бош калат. Аэропорттон түшкөндө ак карга жамгыр аралаш, асманың күңүрт боз чалат. Бирок сырттан үшүп турсаң да, сыйчыл келеткен адамдар сый менен жангаң от жагат. Аябай чечен элсиңер, 6 жашар балаңдан айлантып туруп жооптабат. Күнчүлүк мейман баш бакса да, күрүчүн берип сооптабат. Келиниң көзү жылтылдап, келиң деп башы шылкылдап, жайкалган пейили менен жан дүйнөңө чок салат. Эгер Оштун жери болбосо, мекендин көркү жок калат, Кыргызстан көркү жок калат. Саймалуу мекен куттамган, сактасын Кудай душмандан. Ырыстуу мекен экенсиң, биздей ышкы боздоруң суктанган. Жылгаңан жылжып булагың, жыпарың бейиш жыттанган. Оюмдуң айтсам элге мен, Ошко мурда келбегем, бир көрөйүн деп келдим, бир көргөн артык уккандан, бир көргөн артык уккандан. Темиш Шаймерден колдор жигитсиң, шамысың күйгөн биликтин. Үстүнөн чыккан миңиштин үлгүсү сенде бийиктин. Элим керемет кебин уккула келин менен жигиттин. Даана кепти мол ташта, сенин дараметиңди билишсин. Анан жеңишти бербей соңку учур, сен жеңиңди түрө кириштиң. Кыскасың орусчаң айтсам крашсың, оштукчаң айтсам тириксиң, оштукчаң айтсам тириксиң. Сыйкырдуу сырды төлгөлөп, Темиш ал сыйгалак ташта жөн бөлөк. Сыйгалак таштын сырына бул ишенип алган өңдөнөт. Мен таш башыңаң ишенбейм, өзүң тайып ойной бер, бир түшүп бирден өйдөлөп. Өзүңдү бир аз алкасам, сен өтө эле тыңсың байкасам, Аяш апам алташкаң, аябай тайган өңдөнөт, аябай тайган өңдөнөт. Шүгүр, бүгүн мен айтайын бир шүгүр. Айттың го мени тирик деп, ажетим деп айтпадың, аныңа да миң шүгүр. Эми кара көз жибек татына кара селдей ташыба. Кабадай көрүп, ниеттенип, касиетин эскерип, кайрылып өткүн деп айтсам, кар жаады кабак кашыңа. Сулайман өткөн алтоонун сүртпөгүн көнүң атына. Чалыяр өткөн алтоонун чаң жугузба затына. Ташыңаң ишенбеймин деп, сенин таш тийди беле башыңа? Анткени, жибек, ойлосом, кайран ошол алтоого канча эне барат жаш кулап. Асыл эне болсом деп аял заттар баш бурат. Сыйгаланган соң ал ташка сыйкыры болуп, кудайдын сыйлап дайым бак сунат. Анткени сыйгалак таштын жанында Сулайман минген так турат. Эгерде билсең, ал таштын эриңизден эки эсе, жибек кыз, эффектиси жакшыраак. Ал жагы болсун, ал жагың айтылсын сөздүн ардагы. Анткени абал таң калган аяндан айтайын сага баяндан. Сыйгалак ташка, билесиң, Сулайман бабур таянган. Тайган үчүн пайгамбар таасымдуу Оштун элинен татыктуу уулдар жаралган. Кадырлабаса байтагын, жибек, касиет качат адамдан. Анткени ойлоп олтурсаң, аны айтсаң, сөзүң ас болор, акылсыз адам мас болор. Таасындың Оштун турпагын биз бүгүн чөгөлөп өпсөк, аз болор. Комуз кармаган балдарың козголсун атаң арбагын. Алымбек менен Курманжан Ала Тооң үчүн, эл үчүн аяган эмес жандарын. Абдылдабек, Камчыбек ак падышанын кезинде алган экен дарманын. Алайдан чыгып ак балбан оң айтайын элдин балбанын. Ойлоп, ойлоп олтурсаң, Абилбий менен Бекназар Атбайга кылган жардамын. Насирдин менен ойлосом, Насирдиндей атабыз алгалаткан эл экен Атбай журттун байрагын. Айтылуу Токой, Токон Ырысбай арттырган элдин шаңдарын. Кадырлуу акын Жолоңуң Казалдын көтөргөн салмагын. Алым жетишинче мен айтылуу Оштун эрлерин азыраак айтып сайрадым. Жибек, ырас, өзүң айткандай, энем да тайып ал тоого мендей акын кылды балдарын. Сенин да акын болсун, кызым, деп айтпады белең энекең ал ташкан алты жолу тайганын? Кыйындарын ошумдун кыйыткан деп энекем кызыктуу кептиң арнадың. Эзели кандай пир өткөн, эми дагы ким өткөн, билбесең, энеңден сура калганын. Булугуп мисал келтирди Темиш, бузбагын анча кейпиңди. Таш тийген деп башыңа такылдап ырдап менсинди. Сен бат эле кеттиң унутуп да батадан тапкан энчиңди. Анан күйөөңдөн ташты жакшы деп күйүттүң, ырың чертилди. Марыткан текши кылымды, Манасты тапкан чыйырды татыктуу бала табам деп эмне таш издеп жүргөн дейсиңби, таш издеп жүрдү дейсиңби? Жети уулга сыр керек, жетими. Шашкан кыр керек. Жалпың элге жагууга жан дүйнөңдөн ыр керек. Ушунча келгенден кийин ош карнагыныр белек. Сыйгалак ташка тайгын деп магасын аябай айттыңсын керек. Сен менен сыр талашып нетейин, мейли сыйгаланып кетейин, бирок натыйжасына жыл керек, натыйжасына жыл керек. Мээримиң ашкан элекен, меймандос ырдын кен экен. Төрүңдө жайнап аркарлар төгүлүп турган берекең. Көп адамдар макташкан, көш менен биргең аш баскан көл пейил элсиң берешен. Жалаң кыйындар чыккан Оштон деп мага кыйытып айткан энекем. Айтылуу бейиш дегени ашса сенче болоттур, андан башка не десем. Төшөнчүлөрдү бөлдүрүп, кайын журтту көндүрүп, жашап элең алчу жер экени, жашап алчу жер экен. Чыккан кыз сенсиң Таластан, азыр мисал кылдың Манастан. Акын болдуң, жибегим, обоңго сөзү жарашкан. Ташыңаң ишенбеймин деп сен так кесең айтып сүйлөдүң. Тарыхта Манас төлгө таш, тарыхтын тан окуп билбедиң. Ой, тайды үркүтүп чыңырып, ташты тиштеп ыйынып, тоодой болгон чыйырды сен толгоосуна киргенин. Кабада дагы ташы бар каны капарыңаң илбедиң. Эмиң айтайын сага тамаша, азыр таштын заманың абайлап жибек сүйлөгүн. Карагым, унутуп койдуңбу кайнатаңыз Чаткалда калкты бийлеп жүргөнүн? Ташыңаң ишенбеймин деп тагынан кайнатаңды жибек кыз тайдырып алып жүрбөгүн. Анткени жибек акын кыз, сен ачылтасың акында. Айтылууң элге жибектин жүрөгү дайым ачылуу. Айланайын, жибек кыз, төрөй көргүн баатырды. Анткениң ойлоп алып турсаң, Оштун элиң ушундай ардактаган адамды, ардактаган заманды. Ардактап келдим мен бүгүн айтылууң Ошто бабамды. Айткан ошол мен ташка жибек сыйгаланып кое бер. Алым бекең окшогон асыл уул туусаң жаманбың. Ал жагы болсун, ал жагың айтылсын сөздүн ардагы. Айтылууң Оштун карачың артылып тура салмагы. Аксакалдар келгени, апалар да келгени, акындарга эртеден ак батасын бергени. Байкалып турат Ошумдун ар убакта деңгээли. Ош деген ойлоп олтурсам, эрээндер чыккан жер экен, берээндер чыккан жер экен. Жибек кыз айтып өткөндөй, жашап алчу жер экен. Арзан десең арзаны, айтылсын андан ар жагы. Берекеси төгүлгөн, пайгамбардай көрүнгөн. Ошума келип зыярат ар убакта кылып мен өткүм келет өмүрдөн. Анткени жибек ойлосоң, ар убактан ошондой сырыңдың айтып сырдайын, асылын сөздүн ылгайын. Оштун элиң ордунан турган чактың ырдайын. Эстекем деймен бүгүн, сабалайын тынбайын. Мындан 6 жыл мурун илгери. Устатым Элмир барында, ошондо жүрүп жанында. Алгач Ошко келди элем, Оштуң алгач көрдү элек. Ошондо келип баарыбыз акындар концерт берди элек. Андан бери карасак, устатым улууң өткөнү, анын дагы өзгөчө жумулуп калды көздөрү. Антсе дагы сиздерге угулуп кетсин сөздөрү. Бүгүн акындар келип ырдашып, агайын кыргыз журутумдун ак батасын тыңдашып, ырдап ырдап олтурса, элибиз турат жыргашып. Жанаң айтып өткөндөй, айтылың ушул Ошумдан түтүнмө түтүн эр чыккан, түтүндөн чыккан эрлери түмөн жоого тең чыккан, айылмаң айыл эр чыккан, айылдан чыккан эрлери азар жоого тең чыккан. Эми ойлоп олтурсам, Ош элинен акынга батадан келет белектер, анткени жараткандан Ошума келиптир далай себептер. Сен да, Жибек, ойлосом, казалың менен карачы, кайран элге белек бер. Дубай, Африка, Лондонду укмуш деп айтат турбайбы, менимчең Ошумду көрөң электер. Ош коңурдап багымды жандырайын, ооматты жакшылыкты жаргылайын, маңдайдан жарык өчпөй жылдызымдын майрасы болоюн деп, кыргызымдын Майрапамдын оонуна кайрылайын, Майрапамдын оонуна кайрылайын. Асылдын кадыр баркын асыл билет, агайындын кадыр баркын акын билет. Алыптар өнөр көрсөткөн сарайдамын, айтып жүрсөм экен дейм таалай багым. Оштон келгенден кийин ачылды деп, Оштон келгенден кийин ачылды деп. Эй, баракелде. Адам жогоондорун укпай койгон, ар бир жандын жүрөгүнө куштай конгон. Элим, батаңардан башка мага эмне керек? Баарынан оондоруң эң керемет. Батаңар менен Рыспай, Рыспай болгон, батаңар менен Рыспай, Рыспай болгон. Эй, баракелде. Ошко калаң ал болбостур айтылбаска, ошондогу эрлер кеткен кайрылбаска. Кара жашты сел кылып төкпөгүлө, кайрандар кайрылбайт деп чөкпөгүлө. Каркыралар келишет ар бир жазда, каркыралар келишет ар бир жазда. Эй, баракелде. Оштогуң ар бир бала бак көтөрөт, Оштогуң ар бир уулдар так көтөрөт. Кырчылдаган душман буту темсебейт деп, кыя чабып кыйратуунуң эңсебейт деп. Кыраңыңдан гүлдөр коркпой баш көтөрөт, кыраңдан гүлдөр коркпой баш көтөрөт. Эй, баракелде. Мезгили болгон далай душман жашынышкан, мертинип кыргыз деген атыбыздан. Кыргызбыз кырып келген жону далай, кылыч сынбай, кыргын болбой тогулабай. Келгелибиз кетпесин башыбыздан, келгелибиз кетпесин башыбыздан. Баракелде. Жибек Сапар кызы, Темирбек Матыбаев. Кыска кайрык менен жыйынтыкта, Темирбек. Комузду чертип колдоруң, айтылды жибек ойлору. Оомат менен коштолсун Ошумдун ар бир тойлору. Оомат берип жараткан булардын оңдолуптур жолдору. Эл үчүн дайым иштесин ар бир чыккан чоңдору. Ырчылар өткөн бул жерден ырас айтты жибегим Ырысбайдын болгону. Насирдин менен Абсамат намыстуу элдин зорулору. Алымбек менен Бекназар атпай журтту коргоду. Ааламдын көзүн ачыптыр айтылуу Оштун ойлору. Кереметтерди кыла алган, генийлерди чыгарган бул Ошум геройлордун чордону. Эй, баракелде! Вале, Темирбек Матыбаев жана Жибек Сапар кызы болду. Кол чаап, коштоп узатып коюңуздар.